Ойбой, туугандар, мен сиздер менен бүгүн өтө бир сонун жаңылык, бир кызмат менен бөлүшөйүн деп атам. Менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка ушул видеонун ссылкасын жиберип коюңуздар. Баарыңыздарга керек болгон жакшы, пайдалуу кызматтардын бири болот, менин оюмча, кудай буюрса. Так, эмне кызмат, кандай жаңылык дей турган болсоңуздар, бул жерде бир эжекебиз бир иш баштап атыптыр. Кандай иш дей турган болсоңуздар, мына сүрөттө көрүп атасыздар. Иштетилбеген холодильник, иштетилбеген дагы бир башка буюмдар, килем, кровать, шкаф, кыскасы, эмнени иштетпей турган болсоңуздар, баардык буюм тайымдарды бул жакта эжекебиз өзү барып, машинасы менен жүктөп алып кетет экен. Мындайча айтканда, сиздерден сатып алат экен, туугандар. Түшүндүңүздөр, э? Килем болсо килем, шкаф болсо шкаф, кровать болсо кровать, техника болсо техника, мисалы, холодильник сыяктуу. Кыскасы, ушундай бир бүт баардык буюм тайымдарды сатып алат экен, бэушный буюм тайымдарды, иштетилбеген буюм тайымдарды. Андыктан кимиңиздердин мындай үйүңүздөрдө керексиз, бир жөн эле турган буюм тайым, бир техника болгон болсо, эжекебизге чалып же WhatsAppтан жазып, адресиңиздерди берсеңиздер, өздөрү келип сатып алат экен, жүктөп алып кетет экен. Түшүндүңүздөр, э? Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка ушул видеонун ссылкасын жиберип коюңуздар, кирип көрүп коюшсун. Менимче, баарыңыздарга керектүү кызматтардын бири. И так деле үйдө азыр жөн эле турган буюм тайымдар бар, иштетилбеген, эски үскү. Эми ошолорду сатып берсеңиздер, жөнтөгүңүздөргө эле пайда болот. Эскисин сатып, мына жактан кичине акча кошуп, жаңысын ала аласыздар. Мындай айтканда, эми номерин айтайын: 0505 29 72 90, 0505 29 72 90.